Ассалому алейкум, арычылар! Бүгүн 2026, 3-январь. Бүгүн аба ырайы жакшы, күндүн ысыктыгы 0дөн жогору окшойт. Айлар учуп атат. Кечки үйүр деген эки үйүр бар эле, кеч калышып, үйүрлөнүшүп, ящикке бизге, мага пайда болуп калган. Анан аларды мен сироп менен кичине багып турдум, тоютун берипчи. Анан октябрга чейин тоютун берип, дарысын берип, экөөнү карап туруп, анан кийин коштум. Анан кечээ декабрь келди. Декабрда мен кышкы тоютун бердим, канди бердим. Канди берип карасам, пока жашашып атыптыр. Анан ошондон бери өткөндө декабрдын аягында көз салсам, бир аз полуживой, жакшы эле экен. Эми бүгүн ошо үйүргө бир көз салып көрөлүчү. Сиздер өзүңүздөр көрүп, таяна чыгарып аласыздар жаңы айрычыларга. Азыр ошону баратам. Азыр дымарды да күйгүзүп алдым, себеби айрылар учуп атат. Бүгүн температура +5ке барып калат окшойт, по-моему. Мен себеби өзүм да чепкендеримди, тондорумду чече калдым. Күн жылуу окшойт, көрөбүз. Азыр бул эки үйүрдүн аралыгы 10 метр эле. Мына бул жерде болчу. Мен бул жака коюп туруп, ящигин башка жака которуп койдум. Ал жөнүндө да мен кийин эскертип айтып берем силерге. Азыр мына, бисмилла, көрөлүчү. Мен канди бергенден бери көрө элек болчумун. Азыр көрөбүз, кандай экен, кандай шартта экен, көрөбүз. Азыр бисмилла деп көрөбүз. Жакшы эле кандисин жеп атыптыр өзү. Бул эки эле рамкалуу болчу. Мен кийинки рамканы алып келип, бир рамка алып келип койгом, маткасын да албагам. Табекел деп туруп эле раз салган болчумун. Дары дармегин берип, күзүндө сиробун берип, анан кечээ канди бергем. Азыр карасам, өзү төрт эле рамка. Бул менин эң алыс айрым ушул болчу. Бул да, шүгүр, учуп атыптыр, кандисин жеп атыптыр. Значит, жакшы. Кандисин өтө ортолотуп коюптур, көбүн эле жеп коюптур. Мен муну эки үйүрдү кошуп туруп эле, биринчи ирет мунун эки матка урушуп, эне ары урушуп кетпесин деп, ортосун чүпүрөк менен бөлгөм да. Көп айры тарапка мен акурчасын коюп туруп, сиробун берген. Биринчи 100 граммдан бергем. Карасам, 100 граммды жешти. Черезден 150 грамм бердим, анан 200 грамм. Мына акурча бир жагы 200 грамм, бир жагы 300 грамм, 500 грамм батат. Ушуну үч төрт жолу бергем. Анан Аллага табакел кылып, кышта кандай болот экен төрт рамка? Бул төрт рамкадан да аз бул арычы. Ушинтип этип, анан декабрда канди берейинчи, кандай болот экен десем, жашашып атыптыр, живой экен. Мен мына азыр өзүңүздөр күбө болдуңуздар, өтө жакшы окшойт, буюрса. Бирок, шүгүр, буга азыр сүйүнбөшүбүз керек жакшы деп. Себеби дегенде чилденин башы аябай жумшак келди. Аягы кандай болот, көрөбүз. Иштин баары артта турат, сүйүнүчтүн кереги жок азыр. Эртең февралдын баштарында бул тууралуу дагы бир видео тартып көрсөтөм. Кийинки видеого чейин салам алейкум.